Салам, достор! Сиздер Дата рубрикасын көрүп жатасыздар. Бул күн тарыхтын барагында кандай окуялар менен бай экендигине чогуу назар салсак. 1934 жылы Кыргыз Республикасында мамлекеттик китепкана уюштурулган. Жаңы уюштурулган биримдикке Фрунзе борбордук китепканасы менен мамлекеттик пландоо караштуу илимий китепканалар кошулган. 3-июнь күнү 2004 жылы Бельгиянын Уикель шаарчасында дүйнөдөгү эң терең бассейн ачылган. Ал Немо 33 деп аталып, тереңдиги 33 метрди түзгөн. 1941 жылы музыкалык драма театры мамлекеттик деген статус алган. Кыргызстандын музыкалык маданиятынын борбору 1937 жылы Фрунзе шаарында Кыргыз мамлекеттик театрынын базасында музыкалык драма театры болуп түзүлгөн. 1972 жылы экс президент Аскар Акаевдин улуу кызы Бермет Акаева Ленинград шаарында жарык дүйнөгө келген. 1989 жылы № 61 физика математика мектебин алтын медалы менен аяктаган. Ал эми 2003 жылдан тартып Кыргызстанда Ага Хан фондунда эмгектенген. Бул күн тууралуу маалыматтар сиздерге эбегейсиз пайдалуу жана кызыктуу болду деп ишенебиз. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Санат телеканалында «Таңкы Кыргызстан», кызматыңыздарда мен, Бактияр Асаналиев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бүгүнкү алгачкы коногубуз. Бул инсан жөнүндө айта берсек, сөз түгөнбүз. Себеби дегенде, бул инсан көптөгөн кинолорду, көптөгөн сериалдарды, көптөгөн мультфильмдерди которуп, жаш өспүрүмдөрдүн жүрөгүнөн орун алган десем жаңылышпайм. Биздин коногубуз Айнаш Аширова. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз? Жакшы. Кандай келип алдыңыз? Жакшы келип алдым. Негизи көпчүлүк инсандар сизди мындай тышкы келбетиңизден эмес, үнүңүздөн тааныса керек. Эми тышкы келбетимден деле таанып атышат. Көп жерден ошо тышкы келбетимден эле таанып атат. Кээ бирөө болсо ошо мени, өзүмдү карап туруп, анан кийин үнүмдөн таанып коюп атат да. Мен каяктан көрдүм эле, анан мен сүйлөсөм эле: «Эми түшүндүк, түшүндүк», — деп, анан кийин «Сиз деген мультфильмди озвучка кыласыз да», — деп, ошо үнүмдөн да кээде таанып коюшат. Жакшы. Ушу негизи Кыргызстандагы эң мыкты, эң алгачкы, мындайча айтканда, озвучка кылган инсандардын бири болуп саналасыз. Буга келүүгө эмне себеп болуп калды, айтсаңыз? Мен муну кичинекей чагымдан эле ошо жанакы жан жаныбарлардын үндөрүн туурап, анан кийин көбүн эсе жанакы бакалар көп болот эмеспи. Кайсы жерге барсаң эле бака чардап жатат го. Ошо бакалардын чардаганын угуп алып, бакылдаганын угуп алып эле ошону туурай берчүмүн. Анан ар бир эле короодо сөзсүз түрдө жанагы тоок деген бар да. Анан корооздор, тооктор, жөжөлөр чуркап жүрүп, баягы үн чыгарганда, мен ошолордун аркасынан жүгүрүп жүрүп эле, анан кийин ошолордун үндөрүн туурай берчүмүн. Анан кийин кийинчерээк ошо ата энем дагы ошону угуп калып: «Ой, бул жан жаныбарлардын үнүн туурап, бул артист болот го», — деп күлүп калышчу да. Анан бир күлкүнүчтүү бир нерсени айтып берейин. Бир жолу ошо кой тууп калып, анан кийин апам эмеге ороп, тиги ящикке салып коюптур. Анан кийин ал энесинен ажырагандан кийин сөзсүз түрдө баягы энесин чакырат экен да. Анан такыр жагы тынбай койду да. Мен дагы анан кийин ошо ящиктин түбүнө отуруп алып, ал маараса, мен да ошо маарап, үнүн туурап, анан кийин ошентсем, анда тиги апамдын үнүн угуп калдым да. «Ой, тетиги такыр эле жагы жанып эле эметпей атат, тиги кооз эмне болуп атат? Могу эметип калган жери жок, чалынып кеткен жери жокпу? Карачы, ящикке салып койдум эле», — деп. Байкем болсо ошо келатканын уктум да. Анан мен кичине тиги бери жак жагына жашынып алып, ал маараса, кошо маарап, ошентсем деген, бир убакта мени көрүп койду да. Эми ал чоң эле адам да. Ал басып келип, анан кийин: «Сен эмне маарап атасың?» Анан ал маараса, кошо маараса, аябай боорукуп калды. Жакшы. Накта өзүнүн үнүн түрүсү андай эшикке чыгып алып, анан кийин апам айтып берип атат: «Бул козу маарабай эле, Айнаш маарап атыптыр», — деп. Жакшы. Негизи бул кайсыл жаныбардын үнүн мындай туура озвучка кылуу сиз үчүн өтө оор болду? Мага эми оору деле жок дейм. Себеп дегенде, баарын эле туурай берем. Мен, мисалы,. Эң эле оору жана силерди, вот, эркекти гана туурай албайм, но бирок ошол эркектин үн туураганга дагы азыркы убакта ошо аракет жасап атам. Жакшы, азаматсыз. Дагы оозду кыймылдатпай сүйлөгөнгө аракет кылып атам. Ички эмеден үн Органдар чыгарып, менен. Ички органдар менен мындай оозду кыймылдатпай сүйлөгөнгө аракет жасап атам. Түшүнүктүү. Алгачкы жолу мындай озвучка кылганыңыз эсиңиздеби, мындай теле жаатында? Алгачкы, ооба, эсимде. КТРде иштеп жүргөндө эң биринчи ошо мен «Кечки жомок» деген эмени жасап калдым. Передачаны жасап калдыңыз. Передачаны, ошо долбоорду жазып алып кирип, анан кийин ошол долбоорго карата мен ошо кыргызча мультфильм көрсөтүшүм керек деп, жанагы «Ну погоди» деген эме бар эле. Мультфильм. Азыр деле аябай кызыктуу го, чоң кишилер, кичинекей балдар эмес, чоң кишилерге деле кызыктуу. Ошону мен жанакы эмени, коёнду эметип калдым, озвучка кылдым, үнүн коштоп калдым. Анан баягы мен ага чейин да ошо тиги куурчак театрында иштеп жүргөм. Анан куурчак театрындагылар айтчу эми баягы биздин Румяновабыз депчи. Баягы ошол Румянованын эмесине, үнүнө окшоп кетет деп. Анан ошону котордум. Анан кийин «Түлкү» деген мультфильм бар эле, ошону котордум. «Беш тыйын» деген бар эле, ошону котордум. Ошо эң биринчи которгондорум. «Куу түлкү» деген бар эле. Ушул сыяктанган мультфильмдерди тез эле өздөштүрүп, анан кийин которгонго өтүп кеттим да. Жакшы. Негизи сиз которгон мультфильмдердин баардыгы азыркыга чейин коюлуп келет, жаңылбасам? Ооба, эми ал 3000ден ашуун мультфильмди ошо КТРКнын фондусунда турат. Сиз которгон 3000ден ашуун. 3000ден ашуун. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, 3000ден ашуун. Анан кино, сериалдардан канча? Сериалдар болсо, эми баягы 100дөн ашык сериал бар, 70тен ашык, дагы 30 «Чыңгыз хан» деген сериал. Сериал болду. Ошол Чыңгыз ханды биринчи ошо кинодо кыргызчалап котордук. 70 серия беле, 30, жок, 30 серия экен да. 30 серияны которгонбуз. Андан кийин эле түрктүн бир сериясы келди, бир жаштар жөнүндө. Ошону котордук, 70 серия беле, ушундай болчу. Андан дагы анан кийин жанакы «Даңазалуу доор». «Даңазалуу доорду» да сиз котордуңуз? «Даңазалуу доорду» дагы. Андан кийинки жанакы майда, баягы орусча айтканда разовый деп коет, түрктөрдүн кинолорун, орустардын кинолорун көбүнө эсе ошо кыргызчага которуп калдык да. Анан ошондой эле разовый жанагы чет элдин, Американын кинолорун дагы ошо которуп калдык да. Түшүнүктүү. Негизи эле кыргызчага которулган кино же мультфильм, сериал дегенде Айнаш Аширова жана Орозбек Мусакеев деген үндөр кулакка угулат да. Мындайча айткандачы, Орозбек Мусакеев менен да көп иштешип калсаңыз керек. Орозбек Мусакеев, ооба, ал киши менен, ал киши ошо мен уже которуп, кичине эметип баштаганда эле ал киши дагы баштап калды. Мен тиги ошо котормо жаатына өтүп атам, келип озвучка кылып бер депчи. Анан кийин эми баягы жок деп айта албайсың да, өзүң баштап аткандан кийин. Анан тиги киши баштап калды, анан жок дебей эле, анан кийин анан мен ошол киши менен анан иштешип калдык. Чогуу иштешип калдыңар. Котормо студиясында. Мындай бири бириңиздерде мындай атаандаштык болдубу, ал дагы баштап аткан? Жок, мен эми ал деген улуу киши, мен ал киши менен атаандашкандай мен андай эмем жок. Ошон үчүн ал кишини сыйлап, мен унча алган жокмун. Иштешкенге макул болдуңуз? Иштешкенге макул. Жакшы. Негизи буга чейин кыргыз телевидениясында кыргызча мультфильмдер болгон эмес да же болгонбу? Жок, болгон эмес, ага чейин болгон эмес. Алгачкылардан болуп сиздер баштагансыздар, э? Алгачкы уже биз баштаганбыз. Ага чейин жалаң орусча берилчү. Анан эми азыр биздин Кыргызстанда баягы мурун. Ошо мультфильмдер тартылса, азыр болсо жок эсе. Жок эсе, азыр тартылбай калды. Тартылбай калды. Мунун себеби эмнеде деп ойлойсуз? Эми мунун себеби баягы ошо мультфильмдерди тарткан профессионалдардын баары тең баягы турмуштун шартына жараша баары башка жака кетип калышкан да. Чет өлкөлөргө. Чет өлкөлөргө кетип калган. Анан азыр эми бизде ошо профессионалдар жок го эсе. КТРде жанакы «Керемет көч» деген мыкты долбоор болгон. Мыкты долбоорду, аны деген ошо Москвадан алып келип, бир эки орус баланы алып келип, анан кийин тарттырып жасатышты го дейм. Вот ушундай. Жакшы. А негизи бул үн коштоодо биринчи эмнеге көңүл бурасыз? Биринчи баягы мультфильмди сценарий болот да. Ошону биринчи окуп, таанышып көрөм, анан баягы видеосун көрөм. Анан адеп, анан кийин кайсыны мен коштойм, ошол каарманды карап, аны баамдайм: терс каарманбы же оң каарманбы. Үнгө дагы ошондой терс каарман, оң каарман болуп бөлүнөт да. Анан кийин мен ошол көбүнө эсе ошо терс каарман, оң каарманды аткарганга аябай мындай аракет жасайсыз. Аракет кылчумун. Анан көбүнө эсе мен терс каармандарга басым жасачумун. Терс каарман бул карышкыр, түлкүлөр да, э? Анан жана менин «Айдан» деген мультфильм бар го. Ооба. Көп сериялуу. Вот ошондо мен Айданды үн коштодум, анан чегирткеге, кумурскага, анан жанагы сүлүк курт, вот ошого басым жасадым, сүлүк куртка. Себеп дегенде, мага ошо сүлүк курт аябай жакчу да. Жакшы. Келиңиз, негизи баардык урматтуу теле көрүүчүлөр күтүп калды окшойт, ошол «Айдан» мультфильминен сиз коштогон ошол эле Лунтик, Айдан дейбизби, Айдан, ошол кумурска, чегирткелердин үнүнөн кыска кыска мындай озвучка кылып бересиз. Жалпы теле көрүүчүлөр үнүңүздү эмес, сырткы келбети менен чогуу көрсүн деп турабыз да. Рахмат. Анда эмесе кичинекей бөбөктөр дагы карап отурса керек. Силер үчүн, кичинекей бөбөктөр, «Айдан» мультфильминен ошо Айдан менен сүлүк курт, анан кийин кумурсканын үчөөнүн туурап берип коеюн. Макул, келиңиз. Айдан бир күнү кумурскага айтат да: «Биз деген селкинчек жасап ойнобойлубу», — деп. Селкинчек эмес, мындай опаң чычаң дейт го тиги кыргызча. Анан ошону жасап албайлыбы деп. Анан кийин кумурска айтат, эми кумурскага келет да. Ой, сен эмне кылып атасың? Эмне кылмак элем, отурам могу жерде. Ой, кел, экөөбүз деген жана селкинчек жасайбыз. Аны экөөбүз жасай албайбыз да. Кантип жасай албайбыз? Кел, экөөбүз да, мына мен деген кум ташып келем, сен болсо тактай алып келесиң. Тактайга күчүм жетпейт да. Жок, мен азыр чака менен көлдүн түбүнөн кум алып келем, ал деген суу болот да. Бара бер, мен болсо тактайды көтөрүп алып алып келейин. Азаматсыз, кол чабуулар болсун Айдаш айым. Жакшы. Негизи мындай атайын сизге оюн даярдап койгом. Атайын оюн. Мен жаныбарлардын аттарын айтам, сиз ошону турашыңыз керек. Даярсызбы? Даярмын. Атайын сиз үчүн. Анда эмесе баштадык. Коён. Мультфильмдеги эле коён? Мультфильмдеги эле, жалаң мультфильмдегилерди турайбыз. Саламатсыңарбы, достор! Менин атым Коен. Абдан жакшы. Түлкү. Ой, ой, мен мына тамак издеп жүрсөм, буякта турбайбы. Эми болсо курсагым аябай тоет. Карышкыр. Эй, түлкү, сен каякта жүрөсүң? Издеп эле жүрөм, издеп эле жүрөм. Бери келчи, могу куйрук сеникиби? Тоок. Ой, ой, мен жөжөлөрүмдү издеп жүрөм, жөжөлөрүм да жок. Каяка иштеп кетишти? Экөө могу жерде болчу, издеп эле таба албай калдым. Токойго кирип кеткен окшобойбу? Короз. Короздуку ошо тооктун эле өзүндөй эле болот. Ошондой эле болот э. Койдукун келиңиз. Мэ, мэ, э, менин берки козум каяка кетти? Мэ, мэ. Азаматсыз, азаматсыз, кол чабуулар болсун, баракелде. Талантыңызга таазим, Айнаш айым. Келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы телекөрүүчүлөргө эркин микрофон. Урматтуу менин кичинекей бөбөктөрүм, урматтуу кыргыз калкым, азыркы айда орозо айы болуп турат. Сиздерге, сиздердин орозоңуздар кабыл болсун, үй бүлөңүздөр менен бакыт таалайлуу болуңуздар. Кичинекей бөбөктөр болсо, мына азыр мектепти бүтүп аткан учурлары, жанакы 11-класстарга ак жол, ал эми биринчи класстарга болсо жакшы эс алуу каалайм. Чоң рахмат дагы бир жолу келип бергениңиз үчүн, чыгармачылык ийгилик каалайбыз, бар болуңуз. Келип туруңуз бат баттан. Кечирип коюңуздар, эми сиздердин дагы ушу санаттын жааматына дагы мен ыраазычылык билдирип кетейин. Сиздерге дагы ишиңиздерге чоң ийгилик каалайм. И дайыма ушундай программаңар көп болсун. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эскерте кетчү нерсе, бүгүн бизде конокто көптөгөн мультфильмдердин, көптөгөн кинолордун, көптөгөн сериалдардын үнүн коштогон Айнаш Аширова болду. Элерин өрттөп барат, ирмебей көзүн кара, жамалың периштедей жайылып аппак канат, тазасың ару таңдай, тамшанган таттуу балдай, алтыным алмаштырбай, жалгызымсың толгон айдай, суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан, сезимдерим сага болгон таттуу экен баарынан, суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан, сезимдерим сага болгон таттуу экен баарынан, баарынан. Жыйнаган бактым болчу, жыл өткөн сайын толчу, гүл жыттанган гүлзар болсоң, булбул болуп мага кончу, себепсиң жаңырыма, жетермин кадырына, ырыс менен сага кошкон ыраазымын тагдырыма, суранамын, жалынам, сен кетпечи жанымдан, сезимдерим сага болгон. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин экинчи коногубуз эл ичинен чыккан элдик талант, өзгөчө өнөрлүү инсан, аккордеондо кол ойноткон Элдар Замиров. Саламатсызбы, Элдар? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, кош келдиңиз. Кандай келип алдыңыз? Буюрса, Кудайга шүгүр, баары сонун, беш. Жакшы, азаматсыз. «Таңкы Кыргызстан» программасын элдердин баардыгын ойготуп, бир жагымдуу чыгарма менен баштабайлыбы, кандай дейсиз? Келиңиздер, эмесе бир шаңдуу чыгарма менен. Келиңиз. Бекбол агабыздын «Сиз мугалим, мен студент» деген чыгармасы бар эле. Мына сага. Ушул чыгарма менен баштап берели, келиңиздер. Шамал, шамал, бузба чачымды, мен сабакка барам, жазып катымды. Балким, өзү сезер, мейли сезбесин, аягында каттын жазбайм атымды. Ай, ким билет, ким билет, сиз мугалим, мен студент. Балким, бир күн айтасыз мени сүйөм деп. Ошол математика окутасыз дайыма, ак сүйүү эсеп эмес, ал башка да. Ай, жамгыр, жамгыр, нөшөрлөнбөчү, жүрөгүмдү эзип өчөрлөнбөчү. Табышмактуу татаал тагдырлар болот, балким, ал да мени сүйүп жүрсөчү. Ай, ким билет, ким билет, сиз мугалим, мен студент. Балким, бир күн айтасыз мени сүйөм деп. Ошол математика окутасыз дайыма, ак сүйүү эсеп эмес, ал башка да. Карабай жашка да, ал башкага. Баракелде, баракелде, кол чабуулар. Азаматсың, азаматсың, Элдар, кол чабуулар болсун, азаматсың. Негизи бул аккордеон ойноого эмне түрткү болду дегендейчи? Аккордеон эми бала кезимде кызыкчумун музыкага. Мектепте окуп жүргөндө эле аябай ырчы болгум келип, ушу сахна жаатында жүргөн байкелеримди көрүп, качан ошолордой болом деп максат коюп кызыкчумун да. Анан ошондон улам мектепте окуп жүргөндө, алтынчы, жетинчи класста чете албасам деле гитараларды, комуздарды мектепке алып барып, көтөрүп алып барып чертмиш болуп үйрөнүп кызыкчумун да, кызыгуу бар эле. Ошол убакта эле анан аракет кылып, анан чыгармачылыгымды ата энем сыйлап, ушул ойноп аткан аккордеонумду алып берип, буюрса, аракет кылып атам. Жакшы, азаматсыз, ийгилик каалайбыз. Негизи бул үйрөнүү оңой эле болдубу сиз үчүн же көп убакытты талап кылдыбы дегендей? Билбейм, бул ар бир адамга ар кандай болот да. Башкысы кызыгуу өтө күч болуш керек деп ойлойм. Кызыгуу өтө күч болуп, ошол ойногон инструментиңди сүйсөң, чындап сүйсөң, ойноп кетүү оңой эле болот го дейм. Демек, негизи мындай музыкасыз адамдар сүйгөн кыздары менен жүрсө, сиз аккордеон менен жүрөт экенсиз да. Жакшы. Сүйөм деп калбадыңызбы бул аккордеондучу? Анан сүйлөшүүлөр болобу аккордеон менен? Сүйлөшүүлөр албетте болот да. Кантип сүйлөшөсүз? Мисалы үчүн, кызык болуп атат да. Мисалы, сүйлөшүүлөр эмес, эми аябай бук болуп турганда же аябай ырдагым келип турганда же болбосо бирдемеден эме болуп турганда, үйгө келип, эч ким жок болгондо, айнектерди ачып алып, эч ким жок болгондо бакырып ырдасам, ушунчалык бугум чыгат да, ошондо эс алып калам да. Эс алып жыргап каласыз, э? Ооба. Жакшы. Негизи ушу аккордеон менен дагы көптөгөн мындай музыкаларды ырдап келет экенсиз, анан попуррилерди да жаратат экенсиз, попурри, ар кандай музыкаларды аралаштырып. Жаратпайм эми, ошо болгон чыгармаларды аткарып коем. Ошондон бирди көрбөйлүбү попурриден, кандай дейсиз? Попурри болсо эми. Ашыктык аябайм, жанымды кыйнадың, эмне үчүн ушунча жүрөктү ыйлаттың? Таң атып баратат, мулкана боздоюп, сабакка баруучу жолуңдан тосоюн, сагыныч санамды шаттыкка толтуруп, бул күндө экөөбүз сыр чечсек олтуруп. Жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Чаткалдын тоосун ашканда мен шар булут каптап асманда, чачыңдан сыйлап ойготтуң сен чатырда уктап жатканда, чатырда уктап, чатырда уктап, чатырда уктап жатканда. Жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Чатырда уктап, көлөкөлөп уктап, боз үйдө уктап жатканда, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Жаз айы жамгыр басылбай, жаралуу жүрөк жазылбай, аскадай булут баскан көңүлүм менин ачылбай. О, жалганчы жаздым дебеби, азгырып сени кеттиби, жамгырга мени таштап, жалбырып карап койбу, жаз гүлүм, жалгыз кеттиңби? Эх, жаным кичинекей, кайдасың, байчичекей? Ами чабалекей, ами чабалекей, учамын сени издеп. Ами чабалекей, ами чабалекей, учамын сени издеп. Баракелде, баракелде, азаматсың, Элдар. Рахмат. Дүркүрөгөн дагы бир жолу кол чабуулар болсун. Алдыда дагы кандай пландар болуп атат, Элдар, айтсаң? Аккордеон аркылуу эмне кылайын деп атасың, эмне жаңылыктар? Буюрса, кудай буюртса, аккордеон менен эле кетпестен, азыр учурда Мураталы Куренкеев атындагы училищеде биринчи курсту аяктап атам. Ошол окуумду улантып, чыгармачылыкка мындан ары чыгармачылык менен аракет кылып, чыгармачылык менен кетем деген ойдомун. Алдыда, буюрса, чоң максаттарым, тилектерим бар. Ошолорго жеткенге, буюрса, аракет кылабыз. Жакшы, азаматсың, кыялдарың, максаттарың орундалсын демекчибиз. Ушул аккордеон жөнүндө түшүндүрүп кетсең, бул жактагы кнопкалар эмне деп аталат, бул жактагы кнопкалар эмне деп аталат дегендей. Аккордеон өзү, булар кадимки эле билесиз, клавишалар булар. Клавишалар болот. Болот. Бул регистр, бул эме, үндөрдү алмаштырып турат, мындай үндөрүн алмаштырып турат. Регистр деп коет. Бул жактан ушул музыканы ойнойт, ырдаган музыканы ойнойт, бул жактан бас кошуп берет. Жакшы. Негизи эң негизгиси болуп кайсыл саналат? Бул клавиша саналабы? Ооба, клавиш экөө тең саналат. Клавишаны ойноп туруп биягын ойной койсоң, окшошпойт, бул жагын ойноп туруп бул жагын ойной койсоң, окшошпойт. Клавиша менен бул кнопкалар саналат экен да. Жакшы. Мындай өзүңүз аккордеон аркылуу мындай ырларды чыгарып атасызбы дегендей, мындай автордук? Автордук чыгармаларды чыгаргам, ооба, бирок эл алдында ырдап көрө элек экен. Ыр жазам, обону да чыгарып аракет кылып көргөм. Аракет кылып атасыз. Буюрса, алдыңкы күндөрдө угуп каласыздар. Жакшы. Кайсыл Кыргызстандагы мыкты аккордеон ойногон инсандардан үлгү аласыз, ушундай болсом экен, ушундай чыгармалар жаратсам экен деп кыялданып, максат коюп дегендей? Эми көп эле болсо керек эми сизде. Ооба, мындай Кыргызстанда эми көп да аккордеон ойногон ырчылар. Баарын эле ошондой качан болом деп максат коюп, ошондой болгум келип, мисалы, Кыргызстанда кыйын аккордеончулар Майрамбек Осмонов, Абидин Темиров агайларыбыз кыйын ойношот, ошолордой болуп, Рыспай Абдыкадыров агайыбыздай ойногум келет, буюрса. Жакшы. Күндөрдө аракет кылабыз. Азаматсыз, ийгилик, чыгармачылык каалайбыз, ойлогон ой максаттарыңа жетиңиз. Жалпы телекөрүүчүлөр да күтүп калды окшойт, дагы бир чыгарма аткарып берсе деп. Келиңиздер эмесе, мен бул чыгарманы аткаргандан тажабайм. Кайсы жерге барсам да ушул чыгарма аткарам, ошол «Сулуулар кайдан жаралат» деген чыгарма. Келиңиз. Дагы бир аткарып берейин, келиңиздер. Алчадай жүзүң мөлтүрөп, ар кандай ойго келтирет. Алдырттан күлүп карашың адамды гана өлтүрөт. Көчөңдү бассам аралап, баса албайм сага каралап. Айтчы, жаным, сен өңдү, сулуулар кайдан жаралат? Буралса белиң мен бурап, булактай үнүң шылдырап. Айтчы, жаным, сен өңдү, сулуулар кайдан жаралат? Чачтарың күндөй карарган, айдалың ылдый таралган. Сен үчүн баскан ак жолуң, келсеңчи мага кайрадан. Көчөмдү бассам баралап, баса албайм сага каралап. Айтчы, жаным, сен өңдү, сулуулар кайдан жаралат? Буралса белиң миң бурап, булактай үнүң шылдырап. Айтчы, жаным, сен өңдү, сулуулар кайдан жаралат? Айтчы, жаным, сен өңдү, сулуулар кайдан жаралат? Азаматсыз, Элдар мырза, азаматсыз. Мындай чыгармаларга кол чабуудан да тажабайбыз дегендей, бул кол чабуулар сиз үчүн. Жалпы телекөрүүчүлөргө каалоо тилегиңиз? Келиңиздер анда эмесе, биринчиден эле, кыргыз элим, ассалому алейкум! Жалпыңыздардын Рамазан айы кут болсун, кармаган орозоңуздар кабыл болсун, силердин да ишиңиздерге ийгилик. Чоң рахмат сизге дагы. Дагы кыргыз элинде тынчтык болсун, молчулук болсун, ошол кыргыз элибиз өнүгүп өсө берсин. Рахмат. Алга, Кыргызстан! Рахмат, айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Келип бергениңиз үчүн сизге дагы чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто элдик талант Элдар Замиров болду. Барыңыздарга кутман таң, урматтуу телекөрүүчүлөр! «Пайдалуу кеңеш» рубрикасы. Айымдар үчүн каяктан, кандай баага, мындайча айтканда, арзан баада мыкты, сапаттуу кийимдерди алса болот деген суроого жооп издеп көрдүк. Анан, албетте эле, ушул «Улетный цены» дүкөнүнө келдик. Айымдар үчүн канча сомдон канча сомго чейин кийимдер бар экенин алдыдагы материалга көңүл бурсак. Саламатсыздарбы! Биз бүгүн сиздерге айымдар үчүн кийимдерди көрсөтмөкчүбүз. Бул жакта илинип турган бизде сарафан комплект. Бул сарафан футболкасы менен, бул комплект 400 сом турат, арзандатуу менен 320 сом гана болот. Булар азыр мода болуп жатат. Жана ошондой эле бизде түрдүү көйнөктөр бар, булар Индиянын көйнөктөрү. Ошондой эле бизде мероприятияларга кийгенге, той топурга кийгенге көйнөктөр бар. Ошондой эле бизде апаларга, эжелерге ылайыктуу көйнөктөр бар. Булардын баасы 450 сом, арзандатуу менен 360 сом болот. Ошондой эле бизде костюмдар бар, спорттук костюмдар, жайкы, булар шымдары менен. Булар 800 сомдон, арзандатуу менен 640 сом болуп жатат азыр. Жана ошондой эле мындай костюмдар, булар дагы шортиктери менен, булар 400 сом гана, арзандатуу менен 320 сом. Ошондой эле муну офиске дагы кийсе болот, булар дагы костюмдар. Булардын баасы 500 сом, шымдары менен, арзандатуу менен 400 сом болот. Булардын түрлөрү өтө көп, өңдөрү бар. Мындай кыска футболкалар, муну жаш кыздар көп кийишет. Булардын баасы 230 сом, арзандатуу менен 184 сом болот. Жана дагы бизде футболкалардын түрү өтө көп. Бул футболкалар 230 сомдон, арзандатуу менен 184 сом болот. Ошондой эле мындай. Бошураак футболкалар. Булар бизге бүгүн жаңы келип түштү. Бизде күнүгө товар келип түшөт, күнүгө жаңылануу болуп турат биздин дүкөндөрдө. Ошондой эле бул спорт менен машыкканга костюмдар. Булардын баасы 330 сомдон, буга дагы 20% арзандатуу болот. Ошондой эле эжелерге ылайыктуу кофталар. Бул кофтанын түрлөрү өтө көп. Булардын баасы 220 сомдон, арзандатуу менен 176 сом болуп жатат азыр. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Махабат айым айымдардын кийимдери менен сиздерди тааныштырып өттү. Сиздерге жаккан кийимдер болду деген үмүттөбүз. Ал эми биз дагы бир эксперимент кылган атабыз. Мына менин жанымда суйкайган Алина деген кыз турат. Алинага дагы бүт ушул кийимдердин баардыгын кийгиздик. Канча сом турат экен, биргеликте аныктамакчыбыз. Мына бул үстүндөгү футболкасы 250 сом, бул сумкасы болсо 150 сом, ал эми бул шымы болсо 250 сом жана бут кийими 250 сом. Мына, урматтуу теле көрүүчүлөр, бул Алинага кийилип турган кийимдин баардыгы 900 сом болуп чыкты. 900 сомду арзандатуу менен алсаңыздар, 720 сом болот. Демек, ар бир айым үчүн, суйкайган сулуулар үчүн бул жактан келип 720 сомго сонун кийимдерди алсаңыздар болот. Сиздер менен мен, Бактияр Асаналиев, болдум. Кийинки рубрикалардан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Гүл бакчаны аралап, экөөбүз бирге жүрөбүз. Көз артышат бизди карап, барысы, жашы карысы. Көз тийдиби суук көздөр, билбедим, көздөр тийдиби. Биздин сүйүүм муздап барат, барган сайын муз болуп барат. Сен мени алдадың, алдадың, дагы дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, алдандым, дагы дагы алдандым. Сен мага сүйөмүн, сүйөмүн деген сөздөрүң кайда? Мен болсо ишенип, ишенип жүрүпмүн кайра, кайра деген сөздөрүң кайда? Ишенбеймин эми сага, сага. Алдадың, алдадың мени. Менде болгон сүйүүмдү өчүрдүң, болгон сүйүүмдү. Ишеничим түгөндү, сага болгон баары түгөндү. Эми жалгыз кетсемби, жер жүзүнү тентип кетсемби же болбосо бул ааламды колум шилтеп таштап кетсемби? Сен мени алдадың, алдадың, дагы дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, алдандым, дагы дагы алдандым. Сен мага сүйөмүн, сүйөмүн деген сөздөрүң кайда? Мен болсо ишенип, ишенип жүрүпмүн кайра, кайра деген сөздөрүң кайда? Ишенбеймин эми сага деген сөздөрүң кайда? Ишенбеймин эми сага. Сага. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү «Таңкы Кыргызстан» программабыз сиздерге жакты деген үмүттөбүз. Кызматыңыздарда мен, Бактияр Асаналиев, болдум. Кийинки программадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ыйласам ар бир үнүм жүрөгүңдө, сүт берип, сүйүүм менен уктаткансың. Бой жетип, мен алыстап караныңдан ойлонуп, эт жүрөктү оорутасың. Жок, апа, сенсиз алыс канат какпай, кайгырган жүрөгүңдү кантип актайм? Мен үчүн сенин барың эң чоң бакыт. Жок болсоң, бул жашоодо кантип жашайм, кантип жашайм, кантип жашайм? Сен менин таң шооламсың, күндө аткан. Намысыңды, апакебай, ыйык сактайм. Мен үчүн канча түйшүк тарттың, апа. Агарган кара чачты кантип актайм? Жок, апа, сенсиз алыс канат какпай, кайгырган жүрөгүңдү кантип актайм? Мен үчүн сенин барың эң чоң бакыт. Жок болсоң, бул жашоодо кантип жашайм, кантип жашайм, кантип жашайм? Жашайм, кантип жашайм, кантип жашайм?